Neticildi. Министр орынбасары полковник Ахматов. Саламатсыздарбы, урматтуу мекендештерим, урматтуу өзгөчө кырдаал министрлигинин кызматкерлери. Мына бүгүн мен дагы сиздер менен жолугушуп, өтө кубанычтуу маанайдамын. Бул абдан жакшы күн. Мен үчүн, сиздер үчүн дагы, сиздердин турмушуңуздарда өзгөчө күн. Эмне үчүн дегенде, мына мамлекет тарабынан ушундай жаркыраган үй салып, мына 24 кызматкердин үй бүлөсү бүгүн мына ушул үйгө кирип түтүн булатасыңар. Эми бул үй деген үй буну баары теңеңсейт, ушуну каалайт, тилейт. Ата-эне баланы белейин дейт, бала өзүнчө түтүн булатайын дейт. Мына ошол сиздердин ойлогон ой, тилегиңер мына ишке ашып мына бүгүн үйгө кирип атасыңар. Ушу конушуңар жайлуу болсун. Ата-бабаларыбыз айтат, ата-бабаларыбыз майлы сүттүү болсун деп, майлуу сүттүү болсун. Ушул жерден уулуулап кыз чыгарып, кудаларды тосуп, ушул үйдөн Кудайдан не тилесеңер, Кудайым ошо тилегиңерди берип, балалуу электер балалуу болуп, уулдуу электер уулдуу болуп, кыздуу электер кыздуу болсун, кыздуу болуп, ушул жерден, ушул үйдө бактылуу өмүр сүргүлө. Мен ошого сиздер менен тилектешмин. Сиздердин кызматыңыздардагы абдан жооптуу, оор кызмат, абдан керектүү кесип. Куткаруучу деген бул мугалимдей эле, врачтай эле биздин элге, мамлекетке эң керектүү кесип. Эмне үчүн дегенде сиздер ар дайым элибиздин кызматында турган, элибизге оор мезгилде биринчиден келип жардам бере турган мына кесип жана органда сиздерсиздер. Сиздер ушу ар кырсыктын алдын алып, ар кырсыктан сактоо мына сиздердин башкы милдетиңер. Мына өзгөчө кырдаал министрлиги мына уюшулгандан бери ушул кызматты абил менен аткарып келатасыздар. Мен де жетекчи болуп, мына көп жерде иштедим. Айрыкча Ош шаарында губернатор болуп жүргөндө өзгөчө кырдаал министрлигинин кызматкерлери менен жай кышы, жазы күзү ар дайым иш тынбайт, иш болуп турат. Ошол мыкты балдар менен иштешип, силердин кызматыңар, ишиңер кандай экенин билинбей, көрүнбөй калган кызматкар кандай экенин мен жакшы билем. Ошон үчүн мен бүгүн ушу сиздерге квартиралардын күлүчүн, ачкычын тапшырып атканыма мен дагы абдан кубанычтамын. Мен терең ишенем, ушу биздин өзгөчө кырдаал министрлиги мына жылдан жылга материал техникалык база чыңдалып, биздин кесипкөй адистер ушул тармакта такшалып, мына бекемделип, мына өзүнчө бир биздин мамлекеттеги чоң, эң керектүү мына министрликке айланып мына келатасыздар. Силердин аракетиңер токтобойт. Ушул эмгегиңерди биздин мамлекетке, элибизге ак кызмат кылып бересиңер деп. Силерди дагы бир жолу ушу бүгүнкү салтанатыңар менен куттуктайм. Мына бүгүн 24 кызматкердин үй бүлөсү мына салынган жаркыраган үйгө бул киресиздер. Бул эми абдан чоң кубаныч. Ушу кошунуңар жайлуу болсун. Улуттук коопсуздук органдары Кыргызстандын ички жана сырткы коопсуздугун камсыз кылат. Мамлекетибиздин көз карандысыздыгын жана мамлекеттин бүтүндүгүн камсыз кылган эң негизги орган. Эл аралык терроризм, уюшкан кылмыштык топтор, мыйзамсыз миграция, мына баңгизаттын трафиги, диний экстремизм, улутчулдар жана регионалисттер мына азыр чыгып атат. Бул биздин мамлекетке абдан чоң коркунуч алып келе турган бул көрүнүштөр. Мына ушулардын баарын алдын алып, ушуларды болтуруу, ушу багытта аракеттерди күчөтүү бул улуттук коопсуздук комитетинин түздөн түз милдети. Айрыкча эң негизги маселе бул коррупция менен күрөш. Бул нерсени коомчулук мына бизден күтүп атат, айрыкча силерден. Ошол коррупциянын алдын алып, ошо коррупцияга баткан чиновниктер менен тергөө иштерин туура жүргүзүп, аягына чыгарып, айрыкча ушу коррупция менен күрөшкөн сот, укук коргоо органдары менен коррупцияга күрөштү мына күчөтүш керек. Бул азыр өтө зарыл нерсе. Бул коррупция деген бул мамлекетти түбүнөн жеп, мамлекетти келечекте жок кыла турган бул жаман көрүнүш. Мамлекеттик бийликти элге иштетпей кое турган
ел менен мемлекеттик бийликтин ортосундагы биримдикти ажырата турган ушул коррупция. Ошон үчүн ушул коррупцияга катуу туруп, элдин рызкысына, мемлекеттик бюджетке кол салып аткан суук колдорду алардын баарын тең кесиш керек, үзүшүбүз керек. Мына эң негизги максат мына ушул болуш керек. Майор Кайдылдаев батирдин ачкычын алууга келди. Ата мекенге кызмат кылам. Ата мекенге кызмат кылам. Dolburlar var. Alар boyunca da gelecekte köprünün dolu. Gazprom bular ekonomikada daha жақсы ашырса, ерте топтап қалмасақ. Boyunca da көмек береді. Топты кім бермейді? Топты кім береді? Баяғы осы күреш. Стремление к саморазвитию залог. Баткенге де кіребіз. Аны 21 22 жылы. Бұл осы өзіңіз шашпадыңыз? Рахмат. Саламатсыздарбы, урматтуу Теңир Тоолук мекендештерим. Мына бүгүн сиздер менен Шукуттуу Нарын жергесинде жаңы спорт комплексти ачуу аземине катышып атканыма мен да абдан кубанычтамын. Бул Газпром балдарга долбоордун алкагында буга чейин мамлекетибиздин шаарларында, региондорунда ушундай спорт комплекстер курулду. Мына бүгүн заң караган спорт залынын сарайын сиздер менен мына ачып отурабыз. Сиздердин баардыгыңыздарды ушундай жаңыраган спорт комплекс менен курулушу менен чын жүрөктөн куттуктайм. Анан ушундай Теңир Тоолук мекендештериме белек кылып берген ушундай имаратты белек кылып берген Газпром ишканасына терең ыраазычылык билдирем. Урматтуу мекендештерим, бул эми Россия мамлекетинин колдоосу менен болуп атат, билесиздер. Россия биздин союздашыбыз, стратегиялык өнөктөшүбүз. Россия биздин жакын жана ишенимдүү дос өлкөлөрдүн бири. Россия менен биз тагдырыбыз бир, тарыхыбыз бир мамлекеттербиз. Россия биздин мамлекеттин эң ири инвестордун эң алдыңкы сабында турат. Мына Россия Федерациясы президенти Владимир Владимирович Путин менен мына жолугуп турабыз, расмий жолугушууларда. Ошондо дагы социалдык экономикалык байланыштар, маданий, гуманитардык байланыштар, аскери байланыштар боюнча дагы көп сөз болуп, ал боюнча көп долбоорлор бар. Алар боюнча да келечекте көптөгөн долбоорлор ишке ашат. Ана мына айрыкча мен токтолуп кетем. Ушул Россиянын Газпром концерни, Кыргызстандагы Газпром компаниясы
Mına bizde Kırgızstan'da kүйүүчү майлоочу майлар менен жаратылыш газы менен мына камсыз кылып келатат. Бул компания bizde эң ири компаниялардын бири болуп эсептелет. Бул компания биздин экономикабызга şu kelgenden beri investisiyanın dengeli mına 30 milyar somdan açtı. Bu iştegenden beri 42 milyar somdan aşık mına salık төлödü. 10 bin bizden Kırgızstan'ın jaranları o şerde jumus sorunda mına işlep жатышат. Anan budan sırtkarıda Gazprom bardıq aymaqtırda aytıp kettim şunday sport kompleksini salıp mına hazır Bişkek'te dağı 960 orundu заманбап ең алдыңкы мына балдарга мугалимдерге барлык шарты бар. Мына мектепти салып атышат, буйруса кийинки жылдын 1-сентябрына тапшырып беребиз деп турушат. Мен жана айтып кеттим, 9 ушундай комплект курушту Кыргызстан боюнча. Bunun санын азыр 16га жеткизебиз деп ода берип атышат. Bunday компания менен ар дайым колдоп мына иш алып кетебиз. Биздин экономиканын өнүгүшүнө да Газпром компания салымы абдан чоң, абдан жогору. Ayrıca bilesizler, buna Gazprom konserni менен Россиянын, ошо биздeki Gazprom Kırgızstan компаниясы менен мурун келишим түзүлгөн генералдык план бар. Şu Kırgızстанды gaz менен камсыз кылуу боюнча, газификация кылуу боюнча 30 жылга чейин. Мына бул иштер дагы мына азыр аткарылып жатат. Азыр мына бүгүнкү күнгө буйруса 16 мына жыл массив деп коет конуштарда. Бишкек, Чүй, Ош областында 400 kilometrlik mına gaz bölüştürü setlerdi mına kuruştu. 400 kilometrlik. 20 min үй бүлө 20 min үй бүлө ошол газификация болгонго мына азыр шарт түзүлдү. Андан сырткары мына биз 22% Кыргызстан боюнча газ менен камсыз болгонбуз. 2030 жылга чейин, 30 жылга чейин ушуну 60%га чыгарабыз деп 400 айылды gaz менен камсыз кылабыз деп мына Gazprom buna işlep atat. Men tereң ишенем. Buyursa şu Kırgızstandaki Gazprom işlep atkan Gazprom buna bizde ekonomikada жақсы salım koşup atat. Bundan narıdagı bizdin kızmattaşlığımız abdan жақын болот деп, bundan da terеңdeyt деп men abdan ишенем. Bunu buyursa bir işe aşırabız. Ушул жерде, ушул sport kompleks elgelikte kızmat kılıp, ушул жерден bizdin жақсы sport severler çıkıp, çempionlar çıksın, жақсы жаштар çıksın ушул жерден. Жаштар çıkıp, bizdin, elimizdin, memleketimizin namusun korgogон жаштар көбөйсүн. Бардыңыздарга Кудай үчүн ден соолук берсин, uzun ömür versin. Kommunikasyon büt var bize. Полностью